Жол расширение болот, мына тротуар болот, мына зеленый зона болот деп түшүндүрүп айткыла. Чыгып кеткенсиңер. Жол башталып атат деп түшүндүрүп айтсаңар, баары эле тупо эле бузабыз дебей. Мына чыгып кеткен өзү көрүнүп турбайбы? Бүгүн бүтүрүп эле, түшүндүңүзбү? Полный бүтүрүп туруп, ушул жерде түнөңүз, жатыңыз. Бул эмне деген здание бул? Даже Афганистанда мындай здание жок да, жигиттер. Все, мынаны ачкыла бүгүн. Көңүл жылытарлык эмес да жумуш үчүн. Мындай от души эмес да. Все тормозим, хромаем, тормозим, хромаем. Нурбек Сүйүнбаевич, эме, жанагы кечээ көргөн мүрзөлөр боюнча, тетиги Дом бытанын алдындагы эки мүрзө боюнча эмени, Сооронбек Калматович, бүгүн айтыңыз, анан Нурсултан эме берсең, бак берсе, тегеретип наркы жанагы эмени, Равшан мырзанын эмесиндеги эмени, ошону тегеретип кетип барып 3 метр, 4 метрден. Экөөнү тең. Экөөнү тең эгип эметип коет, тегеретип, сонун кылып чана теректи эгип койгула. Кийин рекультивация кылгандан кийин бактар калат. Тегереп эгип кое берели. Сиз жардам бериңиз, сиз жардам бериңиз, макулбу? Так, андан башка мына эме боюнча, Нурбек боюнча молодец, кечээ бүтүптүр уже. Нурбек менен Дөөлөт эке водоканал вообще красавчиктер, айткан ишти айткандай жасайт да. Водоканал заборлорун уже жылдырып, фундаменттерин куюп, уже бүтүрүп коюптур. Нурбек заборлорду жылдырып, артындагы сквозной ход кылып коюпсуң, а биягынан заправка мына жагынан чыгып кетет, эң туура болуптур. Ошол ошо мы не этот не догадывались. Бүтүрүп коюптур уже чи, тамдарды жаап, эшик терезелерди коюп, ремонтун баштаптыр. Биз Зеленхоз болсо, Нурсултан уктап атат. Мен ошого айттым, архитектурага ишенген менен болбойт. Мына азыр мен баштабаганда тетиги Зеленхоз негизи болуп турат, уктайт болчу бул дагы элечи. Заманбек Бугаевич деле уктап атат. Кичине аракет кылып турайлы, ойгонойлу, макулбу? А так иштери жакшы эле. Так, кеттик анда, жакшы. Так, бул Амир Темир, э? Алейкум. Bo'ladi. Sizni hurmat qilaman. Ko'rishib qo'yib. Rahmat. Tinch bo'linglar. Rahmat, aka, rahmat, rahmat. Кечээ бул жакта кытайлар подрядчиктер менен өздөрүн чакырып сүйлөшүп, алып, ал жак алда кетип атат. Өздөрү менен сразу асфальт биринчи ушул жака басат. Анан кийин наркы Мамыровага кичине буяка разгрузка бөлөбүз. Кабарым бар, кабарым бар. Мына жерде баягы безопасный городдун бир эки туруп калган столбалары лотокко түшүп калыптыр. Булар мурда кытайлар койгон экен установка. Ал бүгүнкү күнү соттошуп жүрөт экен, ызы чуураак экен да. Аны жылдырып, биз өзүбүз жылдыра албайт экенбиз. Ошо проблемалар болуп экен анча мынча. Буга чейин мэрияга да каттарды жазганбыз, ошону биз. Кандай кылабыз эми? Кытайлар өздөрү специалист. Орунбек. Орунбек. Орунбек уктап атса керек. А? Келди. Могу забор асфальт бүткөндөн кийин мону татынакай кылып жасасын забору, макулбу? Ооба. Жок, проектисин билем. Кашасын кайсы оңдоп койсун. Аны кандай кылабыз? Ким алат эми аны? Аны ОМС менен договор түзүлгөн да, азыр башка Азыр көрсөтчү, анда көрөлү. Бактар кандай болот? Сооронбек Калматович, бак. Бак. Бүгүн азыр экинчи турат чыкты. Экинчисин бүгүн немеден баштап, проектти баштап, Абдыкка беребиз бүгүн. Так, мынау эме, а? Тимирязева, а? Момино. Я. Момино. Бул эмеге барат, барып престиждин аркасына чыгат. Жок, ол эми барабыз. Бул жанагы 12-лицей Ошко ачып берди го жол. А, туура. Болду. Болду. Бап, кана. Мухаммед Жаздан. Айтпайсыңбы, эмне маселе бар бул жерде? Бул жерде негизинен иш кетип атат. Ну, билем иш кетип атканын. Мен контролдоп атам, ошон үчүн кетип атат да. Мына жерде көргөй бар. Мына жолдун энине мына жак кеткен. Айтканага айтылды кетет. Ана мынадан бул 2 метр, 10 метр алып. Освещение кылсак болот. Я. Остановка наракы деген биз место коюп коюп. Бул эмне болгон здание? Почтаны. Я. Почтаны. Почтаны. Канча жыл иш керек? Где-то эмне да. Биз бияка чейин жылдыра берип туруп, могул жерге кичине стоянка кылып койсо болот да, түшүрүп туруп. Давайте жасайлы. Өздөрүгө деле парковка. Жасайлы анда. Тетяка чейинби? Те контейнердин бурчуна чейин. Все хорошо, давайте. Предписание бергиле, жасайлы. Бул эмне, муниципалитеттин, биздин жерби? Я. Ошону билбей атабыз да, кимдин жери экенин. Билген адам эч ким жок экен бул жердечи. Баардыгы жанагы боздуктар топтолуп алыпсыңар да. Могучу. Я. Мынага чейин алыш керек деп. Могу чейинби? Все, алып бергиле. Алып бергиле тазалап. Мындай айтып ээлерине. Я. Жагында ээлерине. Эй. Ол жагындачы биздин кудай кааласа ала турган болушту. Эй, алып бергиле мынакей. Как раз мынаны карап. Бул кытайлар өздөрү алып коет, техника беришин керек. Келсеңер эле айтат. Ооба. Уруксат берсе алдык. Жалаң воздухта. Эч бир иштейин деген киши жок. УМС дагы ноль, курирующий вице дагы ноль. Лотокторду болсо коюп кечээ. Лоток силегип койдук бактарды. Башынан эле ошол мектептин мугалимдери сурангандан мына мектептин ортасында 2 метр иштеп деп, мына жерге келген машиналарга бир место кылып бергиле депчи. Мугалимдер үчүнчү. Кандай кылсак муну? Бул жерде парковочный место. Ооба. Ана полныйга могул жерде кырып туруп эле парковка даярдап беребиз. Хоть ушул жерден да мектепке. Эмени. Нурбек Сүйүнбаевич. Буну алганга бизде каражат жок. Мына түшүнбөй эле айтып атат да, булчу кырып коебуз, алып коюп түшүнбөйт да бул эч нерсени. Монучу муну алышка өтө каражат көп кетет да. Нурбек Сүйүнбаевич. Муну татынакай кылып, ошо кеткен каражатка лучше мына тротуар бүткөндөн кийин мону жакын калып шубатып, сыртын жана керамогранит менен чаптап коюш керек. Красивый вид кылыпчы. Мына МАП айтып атпайбы, муну оебуз деп, бул это невозможно это. Это невозможно, понимаете? Түшүнбөй эле айта бересиңер да силерчи. Кичине мына башты иштетиш керек да. Бул эме, а? Тимирязева, а? Муну басканбыз го. Я. Сиздин жетекчиңиз каякта? Жана Жылдызбек беле? Жок, Мирлан Ажы. Я. Мирлан. Мирлан кайсы эле? Я. Ай. Бир айдан бери отпускада. Абдуалиевич. Эмне үчүн бул 2 айдан бери отпускада? Мен чыккандан бери. Я. 34 күн да, все. 34 күн болду. Так, бери жолдун эни канча бу жерде? Я. Жердин эни 14-16 метр. Ай. Каяка чейин барат эми бул? Жанагы Осмон. Жок, эни каяка чейин барат дейм. Эми азыр ушул Я. Осмон алып. Эми мыналар мыналар эле. Ассаламу алейкум. Кандай? Иштер жакшыбы, ден соолук жакшыбы? Мына кара, мэр более-менее порядок экен. Нурбек Сүйүнбаевич. Мына более порядок экен, мына балдар иштеп атат. Мына жагын кичине карап койгула. Мынаны арчытып, тазалатып, макулбу? Бул тетиги Осмоновго чыгышыбыз керек да биз. Мына сабаны алдырыш керек. Так, мына бакты алып коюш керек. Мына буруч чыгыптыр, көрдүңөрбү? Азамат Канович, көрдүңүзбү? Тетиги бушка чейин чыгыптыр. Ооба. Эми Адилет, кадастр. Мына көрдүңүзбү? Мына жакшынакай кылып карап. Келип сүйлөшүп, эмени берип, МАП менен бирге. Сиз дагы ким эле атыңыз? Эскертүүлөрдү төрттө үч көркөм. Төрттө үч. Кирип айтканбыз. Жок, булар Балдар келген архитектура балдар. Ооба, ата бүгүн келип карап бергиле, макулбу? Карап, документтерин айтып, түшүндүрүп айткыла. Жол расширение болот, мээде тротуар болот, мээде зеленый зона болот деп түшүндүрүп айткыла. Чыгып кеткенсиңер. Жол башталып атат деп түшүндүрүп айтсаңар, баары эле тупо эле бузабыз дебей. Мына чыгып кеткен өзү көрүнүп турбайбы? Мына могуларды карагыла, мына второстепенный көчөлөрдү. Могуларды алып койгула бир жолу, түшүндүңбү? Тетигилерди алып карап койгула бир жолу, мына. Бир жолу тазаланып кетсин. Мына мыналарды алып, тетигилерди алып койгула бир жолу. Мындай тосмолорун алдырган. Толкун. Бір карагыла. Тете качан до конца эмеге чейин карап койгула. Бир жолу тазаланып кетсин. Могул жагын да сразу карап кеткиле, түшүндүңөрбү? Мына. Алдырып атабыз. О, козыректорун алып, до конца тети бакты кыркып койгула. Каза чыкканбыз. Үстүнө чейин тосмону алдырган. Сонбек Алматович, эскирип калыптыр, көрдүңбү? Кышаганды алып койгула. До конца карап чыккыла, макул? Так, могуларды алыш керек экен, а? Я. Наркы жол келип эмнеден бүтүп калат го. Бирок мектептин ошону алып коюш керек да. Бир эле участок бар, алса жол түз чыгат да. Терешке жол бар да. Кайсы жерде? Каналдын эки чети. Я. Жок, каналдын эки бетинде жол бар да. Наркы жол бир жолго салынат. Ооба. Саидова. Калган сол ишин карап коюш. Терешковадан бет түз чыгабы? Жок, Абдыкадырдан бери келет. Саидова. Ооба, кооперативден келет өзүнүн. Жол. Жол келет. Кайсы жерге тосулуп калган? Мына жерге 200 метр наркы басып коелу. Могу да чыгып да бурча. Бул мына жерде тосмосу бар эле, алдырдык. Мына мындагы алдырдык. Бар эле. Салып алгандан кийин. Тазалаш керек экен, могу жерде чыгара бардак болуп кетиптир. Я. Чечме Шерман, анау үйдү дагы архитектуранын балдарын алып келгенбиз. Жазып берген 620-жылы. Кайсы көчөнү айтасың сен? Могуну айтасыңбы? Ооба, ушул көчөнүн. Ана жерде эки үй бар экен. Бул эме да? Саидов көчө. Ооба. Абдыкадырдан бери келет. Ооба. Бул биракта бир үй бар экен. Үй кошулган жерибиз. Сонбек Алматович, убакыттар, өтө убакыттар. Бак боюнчачы. Өзүң түнө ошол жерде барып жаткының, түшүндүңбү? Салам алейкум. Мына айтасың да? Ушул эмеше. Ана жактагы айтып келген. Мына ушундай жол бар. Булар чыкканбы? Чыккан. Я. Алдырбайсыңарбы анан? Жөн алыш керек. Мына забор эле экен го, жөн алып койсоңор болот да. Тасталган үйлөрүм бар да. Я. Салынган үйлөр да бар. Замирбек башты бурчтан баштап бүгүн бүтүргүлө, түшүндүңүзбү? Полный бүтүрүп таап, ушул жерде түнөңүз, жатыңыз. Дагы келе берип алгыла. Жол экен да бул жер, жолго салып алыптыр да. Проектиси барбы демек, ким? Жок. Азамат Канович. Бул пристройкалар. Жок, жолдун эмеси барбы? Проектиси жол барбы? Бар. Жол бар го. Кетип калды. Ушунун аркы Тимирязевке ачып. Бүгүн срочно баштагыла ушул жерди. Протокол негизинен келбесек албайбыз андан. Мына үй экен да? Ооба, ушул үйдү ачып. Всё. Я. Өзүнүн ордунда эле. А, кайсы үй турат анан? Я. Булар ачып кеткен. Жок, могу чыгып тур могу. Ооба, наркы дагы бул ачып кеткен. Я. Эмне маселе бар бул жерде? Мына жерде мына забор бар го. Жол да. Аркыдагы жол да. Так, мына сен жол бар экен го буякта. Ассаламу алейкум. Кандай, жакшысызбы, ден соолук? Кандай, жакшысызбы? Ата, кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Ооруза кыйналбай атасызбы? Жакшы, алхамдулилла, жакшы. Ушу биздики иш чуркабай, жүгүр жүгүр, убакыт жок. Мына жарандарга айтыш керек, ажаба, алсыма жолду ачабыз. Ачыш керек. Караң, мына чейин келип жол уят эмеспи? Бул мусулманчылыкта хам жол шариятта дагы. Ашы чойкона магазин тосуп турат. Шуну алса жакшы болот. Жол ачылат. А, мына көрдүң, эл айтып атат. Эл айтып атат, көрдүңөрбү мына? Жерден бир көчө чыгыш керек. Айтайын. Жол кенен болуп мына жака чыгат. Рахмат. Анда бир эмнеде бир маселе карап коелу. Могу Байтемир көчөсүнөн бияка чыга жол бар да мына жерде. Могу роддомдон. Так, значит, шашпасаңар, тет үйдө чыгыптыр, а? Ошо үйдү карагыла, кадастр, Адилет. Азамат Канович, могу жерди карап бүгүн, контролдоп, эме, Замирбек Башевич, ушуга күчүңүз жетеби? Жетеби? Ушуну жок, заборду алып берчи, пожалуйста. Көрөбүз. Көрөм. Кана. Мобул көчөдөн түз бияка Ай. Картасы келет дагы, ушул жерге гана жол калган, Абдыкадыровго параллель булчу. Ушул жерде. Ай. А, мына, э? А, могу заборду асса, жол чыгат экен да. Моунда качат экенсиңер, Замирбек Башевич. Мону ачкыла, я. Бурсакталып алып туруп деп тактайлы. Я. Жол бар экен да. Ичинде эки жер кызыл китепке чыгып кеткен. Кен анда жолбу? Все, болду, анда сотко бергиле, ачкыла мына жер. Я. Я. Абдыкадыровго жеңилдик. Азыр мына жагынан көрсөк болобу? Все, мынаны ачкыла бүгүн. Замирбек Баевич, мына бир жолмо тазалаганча мону ачып койгула. Генпланда жол барбы? Ооба. Все, болду, отлично. Ну все, отлично болду, алгыла. Могу бак тигип коюпсуз уже эме. А, тигип коюпсуз го, тигилип турат баардыгы. Жолду күтүп атабыз да. Жолду күткүчөңүз. Так, бүгүн Замирбек Иванович полный алып, тазалап, жолду бүтүрүп, тегиздеп, эметип, шагыл төгүп, тегиздеп жол кылып койгула. Түшүндүңүзбү? Бүгүн, эртең. Суббота, базар. Мына тротуар жолго чыгып алыптыр, жолго куруп алыптыр да. Как это так? Азамат Канович, бүгүн соттун деле кереги жок. Что такое желание керек болду. Олар сеткаларды алгыла. Мына, көрдүңбү? Мыналар чыгып кеткен. Мына. Ө, ажаба. Ө, бала. Учурашсаңыз, дамла, тескери карабай. Мону алгыла. Мону алгыла. Сакалды коюпсуз, дамла, учурашкыңыз жок да. Сакал жайыда экен, учурашкыңыз жок го. Так, мону алгыла, мына кара. Көрдүңбү? Чыгып кеткен да баары. Көрдүңбү? Жолго чыгып алышкан баардыгы. Мына кара. Маткеримов көчөсү экен. А, мына мынаны алгыла, мону алгыла. Ай. Так. Замирбек Башевич, көрдүңүз мына бушту? Мына тетиги үйдүн столуна чейин мону алыш керек, мону алыш керек. А, мына Терешкова. Мына. Жок, бияка мен көп келдим. Канча кыз чай салдат да, мынычы. Мыналар да чыккан. Пол. Я, олар полный чыгып. Я. 10 метрде чыгып. Ай. Бул ошондо кайсы көчө болуп калат? Урусский көчөсү. А? Урусский деген көчө. Ай. Олар вообще эле красный линияда отурат. Эме, Азамат Каныбекович. Мына караң, вообще мына кара. Бир 5 метр чыгарып, мына кара. Жок, 5 метр, 10 метрдей. Я, 10 метрдей бар. Тети суу турат го. Мына жагында Баштан көрдүм. Я. Азыр баштан аркасында Ай. азыр катканды көрөсүз. Же тротуар жок, же лоток жок. Бүт балдар ушул жол менен жүрөт. Я. Окууга киргенде, кеткенде бүт жол менен жүрүшөт. Ай. Тротуар жок. Так, жанагы жол кайдан чыгат? Ай. А. Могу эмне болгон гараж? Все, ачыш керек да, мунучу. Бир жагынан келип ачып, тазалап коюш керек жолду. Болду, бүттү. Я. Мына жанагы забор да могу, э? Ай, могунун ичи эмне болгон, здание? Школа. Я. Тиякта могундан кийин мына жолбу? Эки забор ортосу. А. Эки забор бар. Э. Ортосу бош тоже. Ушундай. Айнурга аралы көрүңүз. Мына чоң жол экен да, качан проспект экен. Я. Мына көчө Абдыкадыр Абдышакулов. А, мына жол бар экен го бул жерде. Я. Генпланда жол. Так, кандай кылып ачсак юридически туура болот? Кызыл китеп берилип калгандан кийин ордуна жер берип туруп, башка жерде өзү менен сүйлөшүп туруп ачсак болот, сүйлөшүп менен. Качан сүйлөшөбүз? Качан Бүгүн ачасыз? сүйлөшөбүз. Качан ачасыз? Бүгүн. Ачып коербуз. Всё. Ачып. Все, ачып, мына жолдорду ачып, могулар бүт силакат тазалап ачып койгула анда. Тетиги здание кимдики, мына гараж? Анда алдырып койгула. Мына кара, мына кейпин кара, ушу кандай болсун эми, уят эмес беле? Я могу кейпин кара, уят эмеспи? Могу кандай, бир келип карап койбойсуңарбы? Бул эмне деген здание бул? Даже Афганистанда мындай здание жок да, жигиттер. Я кадастр кара, мына уят эмеспи? Мына кара, как это так? Ушу эмне деген здание бул? Уят эмеспи? Замирбек Баевич, сизге тапшырма ясно да? Тапшырма ясно. Азыр рейдтен кийин калгыла, сиз, кадастр, жеке калсын дагы, карап пландаштыргыла. Мына полный алып, тазалап, техникаларды алып келип, мындай кылып алып, тетияктан сүйлөшүп, жолду бүгүн ачып койгула. Түшүндүңүзбү? Могу мектепти катырды, э? Камчы Кылычбаев ушул мектепти бүткөн да. Баралай кетти. Ай. Сегизинчи класска чейин Барпыда окуду. 9, 10 ушул жерден бүттү. С отличием бүттү. Бул территориясы. Бул полный бардак болчу. По-моему, жарымын акчасын өзү төлөдү окшойт чөнтөгүнөн. Единственный выпускник, который закончил Терешкову, ошону взялся да, за ремонт. Но Кудай кааласа, ачылышына мен алып келем деп атат. Терешкованычы өзүн алып келем деп атат. Правда, кыйналып калыптыр дейт. Кудай кааласа, өмүр берсе, алып келем дейт. Ачылышына алып келип ачтырам деп жүрөт. Бул жерде садикпи? Иә, частный мектеп. Мына кайсы жерге чейин эме? Мына үйлөрдүн столуна чейин жумуш алып барганбыз. Ар бири кепилдик кат берген булар. Булар боюнча жумуш алып бара берсек болот, түзүп берет. ГАСКа да, УМСка да. Анда тазалабайсыңарбы анда? Буяка тетияка чейин, а? Бул жагы дагы до конца. Эме, Замирбек Баевич, мына кара. Бүгүн заниматься эткиле ушул жерде хотя бы. Хорошо? Могу заниматься эткиле. И могу жолду ушу основном бригадаңды ушул жерге эметкиле. Бул почти даяр эле экен, мына бузуп коюптур. Я. Алдырып койгонбуз. Мыналарын да алдырып. Кадамдаңызчы эмеде, архитектор. Мына эме турат го, линия. Көрдүңүзбү? Азамат Ханчы, кара. Кара, 12 экен? 12 метр. Көрдүңүзбү? Да, ушуну сегодня, бүгүн, эртең бүтүргүлө. Мондагы бергиле предписанияны ассын. Сиздин колдон келбейт да бул, а? Эми колдон келишинче дарактарды Ооба. алдырып. Анан эле бир вагон бар, оны дагы дарактарын алдырдык, вагону калды. Көп болуп калды. Мону айттым. Көрдүңүзбү? Сразу мону алдырып, так, алдырып. Те тияктан сразу тротуарды эметип, жеке. УГД. Мону сразу алгандан кийин муштун тазалап, лотогун коюп, тротуарын коюп, зеленый зонасын коюп, бир группаны таштап койгула. Те тияктан баштап жанагы жол ачабыз дедик го, ошол жерге чейин тротуарын коюп коелу, бул жерде аябай оживленный жер. Түшүндүңүз да? Группаны таштагыла дагы, туруп эмени баштай берсин. Так, азыр биз тетияктан оңго кетебиз, а? Адилет, мына карап коюңуз, а, кызыл китебини. Мне кажется, чыгып кеткен булчу. Сиздин таанышыңыз окшойт, а? Жок. А. Эми баардыгы эле тааныш бул жерде. Мындай көп тааныш да. А, тетияка бурулуп кеттик, а биз? Мына Кубандагы эскерттик эле. Экен албай атышар. Опасныйраак болуп калган. Мусорго тапшыргыла. Салам алейкум. Саламатсызбы? Так. Могу эмне болгон эме? Оборона. Ал, алдырып, мусорго апарып тапшырып салгыла. Так, моякта чыкканбы? Кубан забордон мына полностью суу алдырдык. Мына жерде чыгып алган. Ошо забордон мына магазинге чейин. Те, тиги плиталар кимдики? Плиталарды айттык, ана эгеси турат. А, кандай эгеси? Чакырың. Так, мойларды эмени Замирбек Башевич, тротуарын карагыла. Тротуарын карап, наркыларды алдыргыла полностью. Те буштан баштап алдырып, тротуарын бүтүрүп, наркы жана биз жол ачабыз деген жерге чейин апара бериңиз. Ажеке, плиталарды алып коюңуз, а? Плиталарды алып коюңуз. Так, мону темирге апарып тапшырып бергиле. Замирбек Башевич. Азыркы тапшырма боюнчачы, могу боюнча эртең могу Терешко мектептин ачылышы болсо, Камчы Кылычбаевич келип көрөт. Муну тезирээк кыймылдаш керек. Так, могу бактарда формовка кылыш керек. Теректерин алып салгыла. Жол бияка. Ооба. Так. Нурсултан, могуну эптей аласыңбы? Я, оларды алып тазалап тетияка чейин, макулбу? Так, полный бардак да, кара. Караган киши жок да, балдар. Могуну ким алат эми, мына мусорларды, Таранбек Башевич? Алабызбы? Алабыз. Алып тазалагыла, кара. Качан аласыз? Заурбек Башевич. Бияка барып тротуар берет. Могу заборучу чыкканбы? Бул котельный да. Я. Котельный. Теплого карай. Теплого карайбы? Теплону чакыр. Теплону чакыр да калсын буяка, түшүндүңбү? Ход нарагынан кыла мондайраак калсын. Эртең жолго мешет да. Түшүндүңүзбү? Айтыңыз. Могу эмне болгон, кара? Я. Ушулардын мусорубу? Тазалатыңыз. Алсын мусорларын. Могулар да бир сыйра карагыла. Мына кара. Мыналар уже эскилиги жетип, уже мусор болуп калды талдарчы. Могуларды, мына токойлорду алгыла. Могу тазалап эч нерсе калбасын. Мына көрдүңүзбү, мына эми мына жактан кенен болду жол мына. Мына көрдүңүзбү, мынакей? Ооба. Ушуну Анан домдордукка чейин сквер болсо да сонун болот. Могу котельный эмненин котельный? Тиги эменинби? Мына домдо коет. Эмени, Сомек Алмаш, көрдүңүзбү, тетиги котельныйды бирөө жылдырса болбойбу, караң? Жерин карайлы. Э? Жерин карайлы. Мындайраак аркараак жылдыргыла. Как раз 4 күндөн кийин сезон бүтөт. 4 күндөн. Ооба, сезон бүткөндөн кийин жылдырсын. Тиги тапшырманы бериңиз, макулбу? Сиз балдарды бөлүшүңүз керек да, иш көбөйүп кетти сиздечи. Могулар да чыккан экен, а? Я. Я, канча тээ тияктан буштан да кара. Мына вагонду алдырып койгула. Олар полный алыныш керек. Я, мына көрдүңүзбү? Мына бул жерден баштап мына почти 10 метр чыгып алыптыр, а? Айтып чыктык. Мына өзү мына жерден алыш керек. Бул эгасына чакырдык, мына жерде козырёкду алдырдык. Мынаны алабыз дешти эле, эскерткенбиз. Тезирээк алсын, мону алсын. Сүрдүрүп. Жок, өздөрү албай, бактарын кыркып алсын. Трасса болот да бул жерчи. Прямо Осмоновго чыгат, Осмоновдон аркы жол бүтүп калса Гүлбарга чыгат да. Мына көрдүңүз, полный чыгып кеткенде могулар баардыгычы. Могулар ээлерине өзү эле кыйып алат да. Я. Айткыла ошо ээлерине эле. Мына пана. Абдалиевич, сиз өзүңүз контролго алыңызчы. Ооба, алдырып өздөрү эле алып коет да муну, эми биздин балдарды кыйнабай. Эртең ооба. Жумуш балдар да көп азыр. Мына вагонду алгыла. Могуларды дагы, Абдалиевич. Могуларды алдыртып тазалап коюш керек. Мына буштан, ооба, сөрүп көрүп, мына дагы незаконный строение болсо керек, а? Самовольный все алдыргыла да, не дай бог болуп кетсе. А, Проектиде жок анда. все алдыргыла. Мону алды, тети сөйлөп алды, муну жол до конца ачылсын, макулбу? Могу да снос экен, а? Өзгөн көчө даже ушул бойдон турат. Эч нерсе кыймылдабаптыр. Я, каякта тазалап. Ошо бойдон турат. Кечээ мен барып келдим. Могуларчы калабы, кетеби? Эме кадастр, архитектор, могулар расширение кетеби мо заборлор? Кандай болот? Я, кетеби? Сразу коюп эметип бергиле. Могу жол тезирээк кыймылдаш керек. Могу на днях ишти башташ керек буякачы. Ушул көчөнү, жанагы рынок курулуп атат го. Мына жакта бир асфальт жолду өткөндө барып көрдүк го сиз менен. Ошо балага бериш керек да, ошо жакшы жигит экен. Кайсы жерде, түшүндүңүзбү сиз? Самсат жакта. Биз көрбөдүк беле асфальт жолду? Вот ошо балага бериш керек мынанычы. Мына проектиси бүткөнбү? Кечээ көрүп келдим, эчтеме иш жок жерде. Кечээ ошол жерде айланып өттүм. Техникаларын бүгүн уже коем деген. Только жолду пока талкалабай турсун. Түшүндүңбү? Жолду талкалабай, тротуарларын бүтүрүп келе берсин, акырын талкалап алып дагы бар жолубуз дагы. Тротуардан баштадык. Ооба. Эмне болгон эме? Алдырыш керек мону дагы. Где-то бир 20 миллион берели дагы, эметели, мага баштай берсин жолдучу. Кыймылдап айтабыз, эч нерсе жок да ишчи. Так, могулар кетип атат, э? Могу заборлорду алып коюпсуз, э, эме, Замирбек Башевич? А. А. Могулар алынды, э? Могулар алынып атат. А. Урап алып шерменде болбойбузбу? Жок. А. Ал тамыры менен, тупурагы менен келет да, кудай кааласа. Да, витаминдерин куябыз. Ылдый жактан баштайлы. Бул жак көрүнөт чоң. Биякта более менее бак тараптар бар экен. Мына жакта. Нирванадан берет.